Салам алейкум, достор. Бая видеосъемка кылып кетти элек Жалал Абад шаарында Андалус кафенин астындагы башаламандык боюнча. Чоң рахмат, мэрия тез реакция кылып, көпүрөнүн астындагы тосмолорду алдыртып, тротуарды сонун кылып ачып бериптир. Машина да койдурбай атат. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Көп адамдардын сообуна калдык деп ойлойм, мындай өткөн пешеходдорго. Бирок мындай биздин адамдардын аң сезимине өтө дан беребиз да. Эч пам парасат деген нерсе азыраак да. Тротуарбы, жолбу, эч айырмасы жок, мындай келип токтоп коюп коет да. Ака, бул жол да, тротуар. Чоң рахмат, Жалал Абад шаарынын мэриясына чоң рахмат.